күркүрөгөн кооз күзайы баарыбызга керемет маанай тартуулап турат. Анда кубанчыбыз кут болсун деп Глобус программасынын кезектеги чыгарылышын баштайбыз. Саламатсыңарбы кымбаттуу достор? Кутмандуу күнүңөр менен кыздар жана балдар. Күз айында силерге берекелүүктү каалап, билим берүүчү Глобус программасын баштайбыз. Достор, билесиңерби, быйыл улуу инсан Турдакын Усубалиевдин 100 жылдыгы. Ооба, тарыхта калган инсаныбыздын балалыгын, өмүр таржымалын жакшылап эске туюп, эскерүү үчүн Бешикте баланын бек болору ким билет рубрикасына кезекти берели. Айжамал, анда сени кунт коюугабыз. Өткөндөрдү эскермейин келечек даңкталбайт дейт улууларыбыз. Демек өткөн улуу инсандарыбызды эскерип, алардын өрнөктүү өмүр жолунан үлгү алып турганды дагы унутпайлы. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет рубрикасы менен мен Айжамал, саламатсыңарбы? Мына бул тургузулган эстеликтер кыргыз деп жаны күйгөн улуу инсандар, тарыхта өлбөс, өчпөс из калтырган краандар. Ошолордун бири советтик, мамлекеттик партиялык ишмер, Кыргыз СССРнин коммунисттик партиясынын биринчи катчысы, кыргыз эл баатыры Турдакын Усубалиев. Быйыл атабыздын 100 жылдыгы, ал эми бүгүнкү чыгарылышта дал ушул Турдакын атабыз тууралуу айтып берем. 1919 жылы 6 ноябрда Нарын областына караштуу Кочкор районунда жарык дүйнөгө келген. Анын ата энеси эмгекти сүйгөн дыйкандар болгон. Мына ушундан улам биз сөз кылып жаткан каармандагы жаштайынан ата энесине жардам берип эмгектенген. Турдакын атабыз Кочкордогу орто мектепте окуп, башкалардан өзүнүн өзгөчө таланты менен деле айырмаланып турган эмес. Балалык эң сонун күндөрүн Кочкор айылында өткөрүп, бош убактысында өзү теңдүү достору менен ойноп, тоого чыгып, Кыргызстандын жаратылышына суктанып чоңойгон. Ал эми 1938 жылы мектепти аяктап, Кыргыз мамлекеттик педагогикалык институтун кыргыз тили жана адабиет бөлүмүнө тапшырат. Дал ушул окуу жайда биздин каарман классика менен биргеликте дүйнөлүк адабият менен таанышат. Институтта Турдакын атабыз өжөрлөнүп окуп, дайыма көп нерсени билүүгө ашыгып, окуусунан тышкары бош убагында китепканадан башы чыккан эмес. Мыкты окугандыгы үчүн Сталиндик стипендияга арзыган. Стипендияны алган Турдакын Усубалиевдин кубанычында чек жок болуп, ал стипендиясын ыксыз коротпой, ата энесине белек жана патефон сатып алат. Эмгек жолун 1940 жылы Кочкор районундагы Кумдөбө айылындагы орто мектепте мугалим болуудан баштаган. Андан кийин Кочкор айылында орто мектепте окуу бөлүм башчысы, директордун орун басары болуп иштеген. Андан райондук партиялык комитеттин пропаганда жана агитация бөлүмүн башкарган. 1942-1955 жылдары Советтик Кыргызстан газетасынын башкы редактору болуп эмгектенген. Мындан тышкары дагы көптөгөн жерлерде эмгектенип, өзүнүн жакшы жактарын гана көрсөтүп, тажрыйбаларын жогорулаткан. Турдакын Усубалиев республиканын партиялык жана советтик органдарын жетектөө менен өзү таланттуу уюштургуч жетекчи катары кыргыз элине гана эмес, бүткүл союздук республикаларга таанымал инсан болгон. Турдакын Усубалиевдин жетекчилиги менен Кыргызстандын экономикасын, илим менен маданиятынын бардык тармактарын өнүктүрүү, калк турмушун жакшыртуу боюнча көптөгөн иш-чаралар жүргүзүлгөн. Бир нече гестер курулуп, Борбор шаарыбыздагы чоң-чоң имараттар салынып, ошондой эле көптөгөн фабрика, заводдор курулуп, иштей баштаган. Турдакын Усубалиев атабыз бир нече көлөмдүү эмгектердин автору. Андан тышкары азыркы Бишкек шаарында Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын имараты, өкмөт үйү, Борбордук китепкана, цирк, бир нече кичи райондор, Манас аэропорту сыяктуу ири курулуштар дал ушул биз сөз кылып жаткан инсандын демилгеси менен ишке киргизилген. Турдакын Усубалиев атабыз Кыргызстан аталышындагы үйдү куруп, келечек муунуна тапшырды. Дал ушул улуу инсандарыбыздын мээнетин текке кетирбей, кыргыз элибизди, жерибизди көзүбүздүн карегиндей сактайлы жана улуу инсандарыбыздан үлгү алып жашайлы. Кийинки эфирден көрүшкөнчө, кош кала достор! Керектүү кеңеш, пайдалуу маалыматтарыңа чоң рахмат Айжамал. А биз көрсөтүүбүздү улантабыз. Биз менен чогуу экран тиктеп отурган досторго дагы бир ирет салам айтабыз. А биз Акмарал экөөбүз бир нерсени талашып жатабыз. Эмон досторго айтып эле койсоң болмок, мынча болду айталы. Мен керемет Финляндияга саякаттамакмын. Канат, көчкү эле сен барып бересиңби, эми мен барайын дейт. Ооба, да турабы достор. Кел андан көрө мындай кылалы.
Кезекти 5 топ түрмөгүнө берели да, досторго кызыктуу оюндун 5 түрүн үйрөтүп, экөөбүз ойнойлу. Кимибиз жеңсек, ошону саякатка чыгабыз. Жарай, сүйлөштүк. Билесиңерби, достор, оюндар акыл эсибиздин өсүүсүнө, кыймыл аракетибиздин активдүүлүгүнө жана эс тутум жөндөмдүүлүгүбүздүн мыкты өрчүшүнө чоң түрткү болот. Андыктан балдар оюндарын беш тобун силерге айтып, көрсөтүп, ойноп үйрөтөбүз. Кимибиз жеңсек саякатка кетебиз. Биринчи оюн буюмдарды таануу оюну деп аталат. Бул оюн угуу сезимибизди жана кабылалуу жөндөмдүүлүгүбүздү арттырат. Сен канат намуну байла, а мен мына могул идиштерден үн чыгарам, а сен анын кайсы буюмдан үн чыкканын табышың керек. Даярсыңбы? Ооба. Даяр жолгусуң? Бул тарелкабы? Туп-туура таптың. Анда кийинки буюм. Даяр жолгуч, катыраак бираз. Бул эмне? Кружкабы? Ооба, туура таптың. Келем дагы бир жолу ойноп көрөлү. Макул. Бул эмне? Өчүргүчпү? Жок канат, туура эмес таптың. Бул степлер. Ай, мен сени жеңип калдымбы? Эми кезек менде. Достор, кезек экинчи оюнда. Бул оюн өндөрүнөн таанууду аталат. Бул оюн биздин угуу сезимибизди өстүрүп, эстетикага тарбиялайт. Азыр мен сага бир нече аспаптардын оюнун угузам, а сен кайсы аспап экендигин табышың керек. Макул. Мынакей даярсың бак Марал? Азыр мынакей. Ук. Бул пианинобу? Туура, азаматсын. Анда эмесе кийинкисин ок. Бул мынакей. Бул чопочор. Азаматсын. Анда эмесе үчүнчүсүн ок. Мынакей. Бул скрипка эмеспи? Эң туура, азаматсың Акмарал. Акмарал, сен бул өндөрдүн баарын эле таап алдың го бат-баттан. Мен деген бул аспаптарды ойнойм да. Азаматсын. Кезек эми үчүнчү оюнда. Үчүнчү оюн көргөндөрүн эстөө деп аталат. Бул оюн байкоо жүргүзүү жана эстөө жөндөмдүүлүгүн арттырат. Туура сүйлөөгө тарбиялайт жана аң сезимибизди өстүрөт. Беш карточкада беш башка сүрөт болот. Аны бир ирет көрсөтүп, кайра арткы бетине оодарат. Кайсы карточкада эмненин сүрөт экенин эстеп калып айтуу керек. Мына мен карточкаларды даярдап койдум. Айы, соң келе. Сен азыр эстеп кал, а мен муну жабам. Бүттү эстедим. Биринчиде кайсы сүрөт? Биринчиде чымчык болчу. Экинчиде? Экинчиде мышык. Үчүнчүдө? Үчүнчүдө коён. Төртүнчүдө? Ал эми төртүнчүдө көпөлөк. А бешинчиде ташбака болчу. Туп-туура таптың канат, азаматсың. Yes. Эми кезек төртүнчү оюнда. Бул оюн жоголгон буюмду табуу деп аталат. Бул оюнда биздин эске тутуу жөндөмдүүлүгүбүздү жана өзүбүзгө болгон ишенишибизди арттырат жана көңүлүбүздү бир жерге топтоого үйрөтөт. Мына Акмарал, могул жердеги буюмдардын баардыгын жаттап кал. Азыр мен бир буюмду алып калам дагы, сен кайсы буюм алынган экенин табасың. Макул. Жаттадыңбы? Ооба. Эми көзүн жумуптур. Бүттү. Бул жерде кооздолгон ручка жокко? Азаматсың Акмарал, туура, мындайке. Эми дагы уланталы. Жаттадыңбы? Ооба. Бул жерде эмне жок? Бул жерде замаска жок. Азаматсың, мындайке. Туура таптың. Эми үчүнчү жолу. Жаттадыңбы? Ооба. Бул жерде эмне жок? Бул жерде чымчык жок. Азаматсың, мынакей. Сен баарын талдың го? Ооба, мен буюмдардын баардыгын жакшылап жаттагам. Келгиле, анда кезекти 5-чи оюнга берели. 5-чи оюн көрбөй жазуу оюну деп аталат. Бул оюнда ким туура түз жазса, ошол жеңүүчү болот. Канат, даярсыңбы? Ооба. Баарыңарга салам.
Глобус программасынын көрүүчүлөрү. Мен силерди жакшы көрөм. Бүттү? Ооба. Карачы, Канат, сен бул жакта деген тамгаларды алыс жазып койпсуң. Мынакей достор. Кандай жазсыңбы? Жакты силерге. Карагылачы, бул жерде Канат туура эмес жазып койуптур. Ай, утулуп калдым да мен эле. Ошентип жалпы жыйынтык чыгарганда 5 оюндун ичинде мен жеңдим. Демек саякатка мен чыгам. Жакшы болгон, Канат, мен учтум. Эх, кыздар, баары бир кыйынсыңар да. Мейлим, жакшы болуп кел. Достор, мен силерге сөз бергендей эле бүгүн Финляндия өлкөсүнө саякаттайбыз. Баарыңарга мененкиндей көңүлдүү маанай каалайм. Анда эмесе кеттик. Финляндиянын расмий тили фин, швед. Борбору Хельсинки. Мамлекеттин курамында 19 облус бар. Ээлеген аймагы 338400 чакырым квадрат. Кыргыз өлкөсүнүн аймагынан 1,5 эсе чоң. Калкынын саны 5 миллиондон ашуун. Валютасы евро. Дүйнө жүзү боюнча Орусиядан тышкары бир да мамлекет токой чарба өнөр жай боюнча Финляндия менен атаандаш албайт. Кагаз өндүрүү боюнча биринчи орунда. Бүгүнкү күндө биз окуп жаткан ар бир 5-чи китептин барактары Финляндияда чыгарылат. Финляндия кылмыштуулуктун төмөндүгү жана коомчулуктун коопсуздугун сактоо боюнча дүйнө жүзү боюнча биринчи орунда турган өлкө. Финдердин атагын чыгарган дагы бир тармак билим берүү системи. Мугалим мамлекетте эң көп төлөнө турган абройлуу кесип. Фин коомчулугу мугалимдерди ар дайым баалап жана сыйлап келет. Бул өлкөнү Финляндия деп көп кылымдар бою ээлеп келген шведтер атаган. Бирок финдер өз өлкөсүн Суоми, башкача айтканда саз өлкөсү деп аташат. Чынында аймагынын 1/3 саз ээлейт. Бирок Финляндия көлдөрдүн да өлкөсү. Мында 60 миңге жакын көл бар. Финляндиянын деңиз жээктери булуң буйткалуу келип, майда аралдар өтө көп. Өлкөнүн аймагынын 10/7 бөлүгүн токой ээлейт. Бул жерде карагай, кайың өсөт. Токойлорунда түлкү, коён, тыйын чычкан, арс чычкандар жашайт. Дарыя көлдөрүндө балык көп. Кендерден темир жана жез рудалары казылып алынат. Өлкө гранит, кум, карагай сыяктуу табигый курулуш материалдарга бай. Токой өлкөнүн негизги байлыгы. Кагаз, мебель, картон, жасалма жүйек жана башкалар өндүрүлөт. Заводторунда ар түрдүү станоктор, машиналар жасалат. Верфтеринде кеме курулат. Финдер токойсуз жерлерге эгин айдашып, иштетүүгө кыйын, таштак жеринен аба ырайынын катаал шарттарына карабастан, арпадан, кара буудайдан, ал тургай кант кызылчасынан да мол түшүм алышат. Айыл чарбасында негизги ролду сүт багытындагы мал чарбачылыгы ээлейт. Дөңсөөлөрдүн беттери, саз жана көл жээктери малга эң сонун жайыт. Финдердин улуттук өзгөчөлүгү жөнүндө сөз болгондо, алардын лыжа тебүүнү сүйө тургандыгын айтпай кетүүгө болбойт. Лыжа алар үчүн спорт гана эмес, катнаш каражаты да болуп эсептелинет. Улуттук маданияты бай, көптөгөн ырлардан турган Калевала эпосу бүткүл дүйнөгө белгилүү. Фин композитору Ян Сибелиус дүйнөдөгү улуу композиторлордун бири. Финляндиянын борбору Хельсинки шаары деңиз жээгинде аскалуу токойлуу майда аралдар курчаган жарым аралдан орун алган. Азыркы замандын көптөгөн кооз үйлөрү эски архитектуралык эстеликтер менен айкалышып турат. Хельсинкиден башка Турку, Тампере, Лахти, Оулу деген ири шаарлар бар. Бул сувенирди атайын Канатка деп алып алдым. Канатка жакса керек. Ушуну менен Финляндия болгон саякатыбыз соңуна чыкты. Кайрадан Канаттын жанына кайталы. Мынакей Канат, бул сувенирди атайын сага Финляндиядан алып келдим. Менден сага эстеликке белек.
Оо, чоң рахмат досум. Ой, досуна коом, кесиптешим. Уй, акмарал деген. Толкунданбайчы кандай белек берип койсом эле, толкундап кетесиңби? Эй, негизисин чоң рахмат акмарал. Ай, биз болсо достор көрсөтүбүздү улантабыз. Биз менен чогулуп, кызыктарга баткыла. Алдыда дагы кызыктуу түрмөгүбүз бар. Анда көп күттүрбөй, кезекти Асемага берели. Асема болсо эң сонун таланттуу балабыз менен маяк курган отурат. Экранга барыбыз жакыныраак келели. Салам достор, эфирде жаш талант түрмөгү жана силер менен мен Асема. Өлкөдө жаш таланттар бир нече, алардын катарын толуктаган Эржан Ибраимжанов бүгүн бизде студияда конокто. Салам Эржан. Салам. Кыргыз элге салам досторума. Кааларым жөнүндө салык. Маанайым кандай? Маанайым сонун. Биз сага телефонго чалганда сен экзамен тапшырып атам деп айттың. Кандай тапшырып келдиң? Баардыгы жакшы эле. Жакшы маанайда келип, жакшы маанайда барып, жакшы маанайда тапшырып келдим. Мындай азырынча баан айта элек. Баан айткандан кийин андан да жакшы болот. Азаматсың. Эржан, өзүң жөнүндө айта кетсең, кайсы мектепте окуйсуң? Балким мурдодон тышкары дагы кошумча иримдерге катышасың. Мен Мукаша Траев орто музыкалык мектебинде окуйм. Мен музыкадан башка эчтекеге кызыкпайм. Мындай анан көбүнчө достор менен жүрүп, YouTube-га видео тарткан жаштырам. Азаматсың, кандай видеолорду тартасың? Музыка табабыз, биринчи музыка табап, анан музыкага жараша бийлеп же сүйлөп тартабыз. Демек, сен ырдаганды жана бийлегенди аябай жактырат экенсиң, э? Эржан, сенин эң алгачкы ырың кайсы жана ал ырды кантип ырдап калдың эле? Эң алгачкы ырым Чымчыктар деген чыгармам, ал Аваз Бакендин ролчу. Бир күнү апамдар гастролдоп кетип, Аваз Баке менен, Аваз Баке ырын сурасак ырын берем деди, берди. Бергенде эле биз Чымчыктар деген ырды алып ырдадык. Ырдаганда эле өзүбүзгө жагып, мындай ыр ошондон ары уланткым келди. Ырчылыккачы, чыгармачылыкка киришип, анан музыкалык орто Мукаша Траев мектебине бардым. Мукаша Траев мектебине барганда алыштым, мен 3-чү классымда баргам. Алганда анан ошол жерден азыркыга чейин окуп жатам. Кыйбысында таңертө уйкумду, сабагыма арнам уйкумду, күндөрүмө боюмду арбап алган касиеттүү тасма бир сыкырды. Нурлан насипке окшотуп түсүндү, кыздар мага балады чекүүмү. А мен бирок али да түшүнбөймүн махабат менен ашыктык дегени. Махабатка али эрте, он жашта мың бозана сак Эржан, азыр репертуарында канча ыр бар? Менин репертуарымда дуэттер менен 15 ырым бар. Жакында эле сен спорт ойдосуна концерт бердиң. Ошол концерт берүүнүн идеясы кимдики? Албетте, концерт бергенде өзүн жалгыз кылбайсың, бардыгын продюсер менен ата-энемдики. Ата-энеме жана продюсерме чоң ыраазычылыгымды айтам. Продюсерим Канат Кадыржан, анан ата-энем колдоду. Концертти берип атканда толкундандыңбы? Эсте кала турган нерселер, окуялар калдыбы? Окуялар калды. Классташтарым менен ажа тулган күндөрдү атканда артымда театр эми ойнотулду. Алар менен 1-2 айлап даярданганбыз. Алар менен көптөгөн окуялар калды. Күлкүмүштү мындай айтып берген билебиз анан. Азыр айтпай эле коеюн. Толкундануу аябай болот экен. Толкунданып эле концерт өтүп кетет экен. Толкунданбасаң болбойт го. Бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө ырдап бербейсиңби? Ырдап берейин. Периштен деген чыгарманы азыр вокалдан ырдаттык элек. Ошо вокалдан ырдаганыңызды ырдап берейин. Сахналар уюп,
Сайылып қанжар сезімге, сағынып сені. Сарғайып жүрген кезімде, ақ толқын болып, ақ шолқын болып, көрінші маға періштем. Азамат, абдан жақсы ырдапердің. Келечекте ким болғың келеді? Бәлкім ұрдаудан башқа, башқа кесіптен есін арқалаған келеді? Мен башқа профессияны ойлым боп тұрмын. Келечекте чоң деңгейлдегі ырчы болғанды қалайм. Демек ырчы болу сенің ең чоң мақсатың? Ооба. Біз білгенден сен бірнеше аспаптарда ойнайсың. Қайсы аспаптарда ойнайсың айта кетсең? Мен фортепиано аспабында жана кларнет, жана озгумус, энанкумус ойнайм. Эржан, чыгармачылықтағы мақсаттарың қандай? Мен өзім мақсатым көп концерт беріп, жана өзімнің өрчілерімді дайыма сыйлап жүрі маға чоң мақсат, Қырғызстанның жерлегін шетелкөгө желбиретип чыккан мақсатым. Азамат Эржан, саға игіліктерді қалайым, дағы көптөгөн ырларды ырдап, атенен Кыргызстан сыймыктанган балдардан болып жүр. Достор, мына ушул менен жаш талантырмөгү соңуна келип жетти. Бүгүн бизде конокто ырчы жигит Эржан Ибраимжанов болду. Эмки көрүшкөнгө чейин сак саламатта турга. Сүйүктүү биз менен чогуу болгон достор, ушу менен Глобус программасынын бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Аруак бийиктиктерге умтулуп, ийгиликтерди багындыргыла. Улууларды урматтап, кичилерди ызаттап, адептүү бололу. Ата-энелерибизди аяп, аларды сүйүп, жардам берип, акылдуу бололу. Сабактарды жакшы окуп, жакшы окуучу бололу. Сүйлөштүкпү достор, анда эмесе кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө, саламатта калгыла.